Сенин достарым мен Алико, мен жаңадан канал аштым. Мен ишин атым Али. Мен каналымдын атын Jeff Life TV деп койдум. Менде 3 не бар. 3 балалар бар. Биз 3 бала болуп жүрөбүз, бирок 2 бала болуп жүрөбүз. Бирөө оператор. Өкүнчкө орой бирөө жок. Азырчы казыр кыттан келет. Мен осы каналда оюндар мен челленджтерди түшүрөтүн болом. Осы каналга тиркелип, лайктарыңызды басып, комментарий жазууну унутпаңыздар.